6-cı klaslar üçün fizika predmeti boyunca 2-nji telesabagybyzdy başlaýbyz. Baldar, biz sizler menen murda ötülgen temalardy gaýtalaw menen jaňy temany da ötebiz. Ошондуктан ар бириңер дептер калем саптарыңарды даярдап, көңүл буруп экранга жакыныраак отургула. Анда эмесе ötülgen сабак боюнча кайталоо жүргүзөлү. Силер даяр болсоңор, баштайланды. Келгиле, анда эмесе балдар, силер менен биргеликте ötülgen темаларга кичине болсо да кайталоо жүргүзөлү. Мен силерге өткөнкү сабакта балдар, механикалык кыймыл, түз сызыктуу бир калыптагы кыймыл, ылдамдык, инерциялык эсептөө системалары, орточо ылдамдык жана ошондой эле кирпик какчактагы ылдамдыктар жөнүндө сөз кылганбыз. Бул жогоруда аталган темалардын бардыгы тең, аныктамалардын бардыгы тең. Бул ушу кинематика бөлүмүндөгү негизги делинген түшүнүктөр болуп эсептелинет. Мен силерге ишенип турам, бул темалардын бардыгы тең жакшынакай түшүндүк жана өз алдыбызча дагы кайталадык деп ойлойм. Анда эмесе үйгө берилген тапшырманы кайталап алган соң балдар, бүгүнкү биздин жаңы темабызга өтөлү. Бүгүнкү биздин сабагыбыздын темасы түз сызыктуу бир калыптагы ылдамдатылган кыймыл. Түз сызыктуу бир калыптагы эмес кыймыл кезинде нерсенин кирпик какчактагы ылдамдыгы тынымсыз өзгөрүп турат. Ал өзгөрүүнү билиш үчүн убакыт бирдигиндеги ылдамдыктын өзгөрүшүн билишибиз керек. Убакыттын ар кандай барабар аралыгында ылдамдыгы бирдей чоңдукка арта берүүчү кыймылды нерсенин түз сызыктуу бир калыптагы ылдамдатылган кыймылы дейбиз. Тескерисинче, ылдамдыгы бирдей чоңдукка кеми берүүчү кыймылды түз сызыктуу бир калыптагы акырындатылган кыймыл дейбиз. Ага мисал сүрөттө көрүнүп турган эки баланы алсак болот. Биринчи шапкачан бала ылдамдыгы барган сайын жогорулап жаткандыгын көрсөк болот. Демек бул бир калыптагы түз сызыктуу ылдамдатылган кыймылга ээ деп айтабыз. Ал эми экинчи шапкасы жок бала барган сайын өзүнүн кыймылын акырындаганын көрсөк болот. Демек бул барган сайын өзүнүн түз сызыктуу бир калыптагы кыймылга кеми бергендиктен акырындатылган кыймылга ээ болот деп айтсак болот. Эгерде убакыт 0го барабар кезинде ылдамдыкты v нулевой, ал эми убакыттан кийинки ылдамдыкты v десек, анда убакыттын ар бир бириндеги ылдамдыктын өзгөрүшү v минус v нулевой бөлүнгөн t болот да. Бул чоңдуктун ылдамдыктын өзгөрүшүн тездиги мүнөздөйт. Эгерде ал катышты а тамгасы менен белгилесек, анда жогорку тактоонун негизинде а барабар v минус v нулевой бөлүнгөн t деген формула келип чыгат. Мында а ылдамдануу, v нулевой баштап кылдамдык, v акыр кылдамдык, ал эми t убакыт. Эми ушул чоңдуктардын бардыгын өз ара байланыштарды карап көрөлү. Демек ылдамдыктын өзгөрүшү белгилүү өлчөмдөгү ылдамдануунун жарата алардыгы жөнүндө маалымат берет. Тактап айтканда, убакыт бирдиги ичинде ылдамдыктын өзгөрүшүн мүнөздөөчү физикалык чоңдук бул ылдамдануу деп аталат. Ылдамдануу а тамгасы менен белгиленип, үстүнө чебече белгиси коюлат. Себеби ал вектордук чоңдук. А көбөйтүлгөн t барабар v минус v нулевой болгондуктан v барабар v нулевойго жана плюс а көбөйтүлгөн t болот. Бул болсо баштапкы ылдамдык v нулевой менен а белгилүү болсо, тактап айтканда ылдамдануу белгилүү болсо, анда каалаган убакыттын моментиндеги ылдамдыкты табууга болот дегенди билдирет. Демек кирпик какчактагы ылдамдыкты билиш үчүн ылдамданууну билишибиз керек. V нулевой баштапкы ылдамдык. Бирдиги катары метр секунда алынат. V акыркы ылдамдык. Мунун да бирдиги катары метр секундалардыгын билебиз балдар. Ал эми t убакыт. Бирдиги катары секунда алынат. Анда а барабар v минус v нулевой бөлүнгөн t деген формуланы биз тааныдык. Мындан бирдигин чыгарсак, ылдамдыктын бирдиги катары метр секунда алынса, убакыттын бирдиги катары секунда алынат. Эки метр өзү калат дагы, секунда квадратка көтөрүлөт. Ошону менен ылдамдануу а тамгасы менен белгиленип, бирдиги катары метр секунда квадрат алынат. Эгерде ылдамдануу 0дон чоң болсо, анда ал оң маанини берүү менен ылдамдатылган кыймыл болуп эсептелинет. Ал эми ылдамдануу 0дон кичинекей болуп кала турган болчу болсо, анда ал терс маанини берүү менен акырындатылган кыймыл болот. Адатта биринчи жүгүрүп бара жаткан шапкачан баланын ылдамдыгы 0дон чоң. Демек бул кандай ылдамдыкка ээ болот экен? Ылдамдатылган кыймылга ээ болот экен.
Al эми экинчи басып бара жаткан баланын ылдамдыгы 0'дон кичине болуп калды. Булгандай, бул демек акырындатылган кыймыл болот балдар. Эмесе балдар келгиле, силер менен биргеликте ылдамдатылган кыймыл кезиндеги өтүлгөн жолдун формуласын карап көрөлү. Экранда силер көрүп турган графике ой көз жүгүртөлү. Мында эки учур тең баштапкы ылдамдык, тактап айтканда v нолевой x ке барабар болуп турат. Биринчисинде ылдамдануу оң, экинчисинде ылдамдануу терс болот. Биз балдар v нолевой тамгасы менен тактап айтканда эмнени белгилейбиз? Баштапкы ылдамдыкты белгилейбиз. Нерсе тынч турган кезиндеги ылдамдыгы бул v нолевойго барабар болот. Ал кандайдыр бир кыймылга келгенден кийинки кези бул v болот балдар. V тамгасы менен белгилейбиз. Эгерде биз топту тебе турган болсок, топтун тынч турган абалындагы кыймылын биз v нолевой тамгасы менен белгилесек ылдамдыгын, топ кандайдыр бир аралыкка жеткенден кийинки ылдамдыгын v тамгасы менен белгилесек, мынакей ушул жердеги ылдамдыктардын өзгөрүшүнүн убакыттын эсептеп туруп бөлүссөк, анда ал топтун эмнеси келип чыккан болот экен балдар? Ылдамдануусу келип чыккан болот экен. S x барабар v нолевой x көбөйтүлгөн t плюс a x t квадрат бөлүнгөн 2 деген формуланы көрүп жатабыз балдар. Бул формула сан жагынан түз сызыктуу бир калыптагы ылдамдатылган кыймылдын өтүлгөн жолун эсептөөчү формула болуп эсептелинет. V нолевой x барабар 0 бул эмне дегенди түшүндүрөт балдар? Бул кандайдыр бир нерсенин тынч турган абалын түшүндүрөт. Демек силер сүрөттө көрүп турган автобусту элестетсек болот балдар. Анда бул формуладан биз жеке эле s x ти таба турган болсок, a x көбөйтүлгөн t квадрат бөлүнгөн 2 болот. Ал эми v x ти таба турган болсок, v x барабар v нолевой x плюс a x t болот көбөйтүлгөн. Жана v x барабар a x көбөйтүлгөн t деген формула келип чыгат балдар. Эгерде убакыттын ар кандай моментинде координатаны эсептөө керек болсо, анда баштапкы координатаны x нолевой же s x деп кошуу керек. Башкача айтканда x барабар x нолевой плюс s x деген формуланы алсак болот. Эми ушул алынган формуланы баштапкы формуланын ордуна коюп көрөлү. X барабар x нолевой көбөйт кошулган v нолевой x көбөйтүлгөн t плюс a x t квадрат бөлүнгөн 2. Мынакей ушундай формула келип чыгат. Балдар, биз мен ишенем силерге бул жактагы баардык чоңдуктардын маанисин силер билесиңер деп. Бул формуланын жардамы менен түз сызыктуу бир калыпта ылдамдатылган кыймыл кезинде убакыттын ар кандай моментиндеги нерсенин абалын аныктоого болот. Демек x ти табыш үчүн x нолевой баштапкы координатаны, v нолевой баштапкы ылдамдыкты, a ылдамдануну билишибиз керек. Келгиле балдар, анда эмесе биргеликте бүгүн көтүлгөн теманын негизинде түзүлгөн тестке жооп берели. Түз сызыктуу бир калыптагы эмес кыймыл кезинде нерсенин кирпик какчактагы ылдамдыгы тынымсыз өзгөрүп турат дедик. Ал өзгөрүүнү билиш үчүн убакыт бирдигиндеги кайсы физикалык чоңдук өзгөрүшүн билиш керек экен. А-сы ылдамдануунун өзгөрүшүн, б-сы убакыттын өзгөрүшүн, г-сы ылдамдыктын өзгөрүшүн, ал эми в-сы жолдун өзгөрүшүн. Азаматсыңар, туура, демек биз билишибиз керек экен ылдамдыктын өзгөрүшүн. Келгиле анда эмесе кийинки суроого жооп берели. Ылдамдыктын өзгөрүшү ошол өзгөрүү болуп өтүүгө кеткен убакытка болгон катышы менен ченелүүчү турактуу чоңдук эмне деп аталат? А-сы ылдамдык, б-сы ылдамдануу, г-сы которулуш, в-сы өтүлгөн жол. Канакей кайсы болуп эсептелинет? Туура, ылдамдануу. Азаматсыңар балдар. Анда эмесе балдар, келгиле бүгүн көтүлгөн темалардын негизинде биз балдар маселе чыгарып көрөлү. Маселе чыгарар алдында биринчи эмне кылабыз балдар? Баарыбызга белгилүү болгондой, маселенин берилишин кунт коюп жакшылап окуп түшүнөбүз. Андан соң чыгарып баштайбыз. Анда эмесе балдар, келгиле баарыбыз биргеликте маселенин берилишине көңүлүбүздү буралы. Маселеде мындай берилиптир: 20 секунда убакыттын ичинде автомобилдин ылдамдыгы 20 метр секундадан 10 метр секундага азайса,
Al kanday ortaço ıldamdanu menen kıymıldagan bolot dedi. Andemesi bir ilişin cazağız. Bir ildi. V baravar 20 metr sekunda. V nalevoy baravar 10 metr sekunda. Alemi uaktısı t baravar 20 sekunda. Tavşuz kregimleni ıldamdanunu. A baravar sro. Formula. Bu yerde balalar formula. Kadimki ıldamdanuunun formulasını kullanıyoruz. Biz bugün köpkön. A baravar V minus V nalevoy bölüngün T. Demek bu ıldamdanuunun formulası. Joğurda biz tavalgan formulaga san manisin koyuyoruz. Çıgaru. A baravar 20 metr sekunda minus 10 metr sekunda bölüngün 20 sekunda. Emi 20 metr sekundadan 10 metr sekundan alsa 10 metr sekunda kalan. Anda 10 metr sekundanı 20 sekundaga bölsük anca çat 0,5 metr sekunda kvadrat çat. Metr sekunda kvadrat bu ıldamdanuunun birdigi. Bar düşünüktü bolsa anda baldar giyinki maselebizge ötölü. Giyinki maselenin de birleşin çakşılap okup çıkalız. 0,18 metr sekunda kvadrat ıldamdanu menen bara jatkan maşina kanca vakıttan kiyin özünün ıldamdığın 24 metr sekundadan 40 metr sekundaga özgörtöttü. Berilişin jazabız. A baravar 0,18 metr sekunda. V baravar 40 metr sekunda. Alime V nalevoy baravar 24 metr sekunda. Tavışıbız gerekimdeni vakıttı. T baravar suro. Formula. Balдар барыбызга белгилүү болгондой, биз негизги формуланы сөз түрүндө жазабыз. Ошондон анан кайсы чоңдукту издеп жатканыбызды өз алдынча таап алып, ошол табылган формулага сан маанилерди коюп, анан чыгарабыз. Биз бул шартты жакшы билебиз. А баравар В минус В налевой бөлүнгөн Т. Бул эмненин формуласы? Бул ылдамдануунун формуласы. Андан Т'ны табабыз. Анда T baravar V minus V nalevoy bölüngün A bolup kalan. Mınakey biz vakıttın formulasını tabaldık. Vakıttı taptık bu formuladan. Emi uşul formulaga san manilerin koyup esepte baştayız. Çıgaru. T baravar. Bölçü yok sızıgın sızavuz. 40 metr sekunda. Minus 24 metr sekunda bölüyüz kançağa 0,18 metr sekunda kvadratka. Baravar 40 metr sekundadan gemitsek 24 metr sekundanı kaça kalat? 16 metr sekunda kalat. Anı bölüyüz kançağa 0,18 metr sekunda kvadratka. Bara var. Bölsök 20 sekunda gelip çıktı mına ki. Anda biz ballar ne de cintik çağırsak bulut iken 0,18 metr sekunda kvadrat ıldamdanu menen bara jatkan maşina 20 sekundadan kiyin özünün ıldamdığın 24 metr sekundadan 40 metr sekundaga çoğaydı alat degende düşün etken biz ballar. Mına ki ballar. Бул бүгүнкү сабагыбыздагы негизги делинген формулалардын жардамы менен маселелерди чыгарып көрдүк. Эми биз кийинки сабактарыбызда дагы дал ушундай маселелердин бир нече түрлөрү менен иштейбиз балдар. А бирок силер балдар, бул бүгүнкү чыгарылган маселелерди мисал катары пайдалануу менен өз алдыбызча дагы китебиздеги калган маселелерди чыгарсак болот балдар. Демек, балдар,
Bir bizi tapşırma. Uşu bizim büyük ödülün yamanın aldın dağı boyunu bülüldü. Öz aldınca meyim bugün bizleri benim birlikte çıkarken meseleleri savaştırıp karab. Çıkarım şu anda. Soranam. Gelgili vallar. Annemesi biz bugünkü sabahımızda cin tıktayla. Bugünkü biz sabahımızda neler bildik. Biz tüz sızıktuğu bir kalıpta kıldamdatılan kıymalı yönünde bildik ballar. Tüz sızıktuğu bir kalıptağı emes kıymalı gezinde nesinin ıldamdığı tınımsız özgürüp durandı. Al özgürlüğünü biliş üçün vakit bir deyinde ıldamdıktın özgürüşün bilişimiz gereken deyini düşündük. Demek oşol özgürlüğünün natıcasında payda olgun ıldamdıktan özgürüşü bu ıldamdanu dep atalardığını düşündük. Anda ıldamdanu dep vakit bir dik içinde nersenin ıldamdığının özgürüşün münözdöce çoktu. Ildamdanu dep atalat eken dep düşündük. Jana oşondo ele anın birdikleri menen tanıştık. Ildamdanu özü A tamgası menen belgilenip birdigi katarı metr, sekunda, kvadrat алынардыгын düşündük балдар. Жана вакыттын ар кандай барабар аралыгында ылдамдыгы бирдей чоңдукка арта берүүчү кыймылды нерсенин түз сызыктуу бир калыптагы ылдамдатылган кыймылы экендигин билдик балдар. Демек вакыттын каалагандай гана моментинде жана каалаган барабар аралыгында ылдамдыгын бирдей чоңдукка арта берсе, бирдей аралыкта чоңое бере турган болчу болсо, бул нерсенин түз сызыктуу бир калыпта ылдамдатылган кыймылы дейт экенбиз. Ал эми ушуга эле салыштырмалуу тескерисинче, ылдамдыгы бирдей чоңдукка кеми бере турган болчу болсо, анда биз бул кыймылды түз сызыктуу бир калыптагы акырындатылган кыймыл дейт экенбиз. Демек кайсы бир учурда нерсе кыймылда бара жатып, өзүнүн ылдамдыгын белгилүү бир убакыт аралыгында ал акырындатышы да мүмкүн. Демек биз муну же болбочосо ылдамды кеми бериши да мүмкүн экен балдар. Биз муну эмне деп айтат экенбиз? Бир түз сызыктуу бир калыптагы акырындатылган кыймыл дейт экенбиз балдар. Мынакей балдар, биз бүгүнкү сабагыбыздан эң негизгилери болуп мына ушулар менен тааныштык. Мынакей балдар, ушун менен бүгүнкү сабагыбыз соңуна келип жетти. Үйгө тапшырма, китебибизди калган көнүгүүлөрдү өз алдынча иштеп даярданабыз. Кайрадан кийинки сабагыбызга чейин көрүшкөнчө, сак саламатта туруңуз.